Бүгүн биз деңиз деңгээлинен 2200 бийиктикте жайгашкан Кургак Айрык айылынын тургундарын жашоосундагы өзгөрүүлөр жөнүндө айтып беребиз. Интернет киргизилип, айыл тургундары дүйнөлүк жаңылыктардан да кабардар болуп жатышат. Биздин айыл эми деңиз деңгээлинен 2200 метр бийиктикте турат. Баягы бийик тоолуу аймакта эсептелебиз. Биздин айыл тууралуу айтсак, бул Кургак Айрык айылы Оргочор айыл өкмөтүнө караштуу 58 түтүн бар, 258 адам жашайт. Биздин айылга мындай солнечный батарейка коюлган. Анткени бул жер эми кышында кар көбүрөөк жаап, светтен проблема болуп турчу да. Анан азыр эми бул солнечный батарейка коюлду. Бир жума болдуму таза суу кирип, айылдын ичи ушунчалык бир жакшы өзгөрүүлөр болуп атат. Мурда буга чейин болсо телевизор тартчу эмес, телефон тартчу эмес, мореки антенна менен биринчи каналды көрчүбүз Кыргызстандыкын. Бул деле бирдей иштечү эмес. Анан эми бул жакында интернет коюлду. Биздин айылдын элинин камын көрүп жүргөн жетекчилерибизге ушул айылдын атынан ыраазычылык айтат элек. Интернетте азыр мына 170 канал көрүп, дүйнө жүзү менен болгон жаңылыктарды үйдө туруп угуп жатабыз. Дикаса долбоорунун маанилүү аспектилеринин бири аймактарды өнүктүрүүгө басым жасоо. Бул долбоордун аркасы менен эми Кыргызстандагы эң алыс аймактар да туруктуу жана жогорку ылдамдыктагы интернетке жетүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат.